мурат боронов ички иштер министринин жети багытындагы тапшырмасын аткаруу боюнча жетекчилик курамга жыйын өткөрдү бүгүн он үчүнчү февраль күнү баткен облустук ички иштер бөлүмүнүн начальниги милициянын полковниги мурат боронов жетекчилик курамына жыйын өткөрүп анда ички иштер министринин милициянын генерал лейтенанты улан ниязбековдун ички иштер органдарынын ишмердүүлүгүн мындан ары дагы жакшыртуу боюнча аныкталган жети Приоритетті бағыттарын жана 2022 жылдың жыйырма қызматтық, ішмерді үлігі бойынша ешкештер министерлігерін коллегиясының жиынтығы министрлигинин коллегиясынын жыйынтыгы менен мурат боронов жыйында ички иштер министри улан ниязбеков жалпы элдин коопсуздугуна жана өлкөнүн ички коомдук тартибин мындан ары да чыңдоо максатында жети приоритеттүү багыт боюнча милиция кызматкерлери натыйжалуу иш чараларды алып барууларын тапшырганын билдирди ички иштер министрлигинин башчысы тарабынан аныкталган ар бир багыты милиция кызматкерлери өз ишмердүүлүгүндө жетекчиликке алып кынтыксыз аткаруулары тийиш андан сырткары ички иштер министрлигинин коллегиясынын жыйынтыгы менен кабыл алынган чечимдерди дагы аткарып элибиздин бейпил жана коопсуз жашоосун камсыздоону улантышыбыз керек бул биздин башкы максатыбыз деди мурат боронов ички иштер министри улан ниязбеков тарабынан аныкталган жети приоритеттүү багыт боюнча белгилеп кетсек анда элге заманбап үлгүдөгү сервистик тейлөө көрсөтүү кылмыштын бетин ыкчам ачуу кылмышты алдын алуу үчүн санарип ыкмаларды колдонуу жарандардын арыз даттанууларын калыс жана ар тараптуу тергеп мыйзам чегинде чечим кабыл алууга арналган таза тергөө программасын ишке киргизүү жардам сурап кайрылган жарандарга жана милдеттерин аткарып жаткан кызматкерлерге ыңгайлуу шарттарды түзүү милиция кызматкерлери мыйзамдуулукту жана кызматтык тартипти сактоолору боюнча чараларды көрүү кызматтык милдеттерге абийирдүүлүгү менен мамиле кылган кадрларды даярдоо бардык тиешелүү мамлекеттик органдардын жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн жарандык коомдун коопсуздук маселеси менен алектенген бирикмелердин катышуусунда жаштар арасында анын ичинде өспүрүмдөр арасында туруктуу негизде түшүндүрүү иш чараларын жүргүзүп туруу боюнча так тапшырмалар коюлган